мен көкірегімде тұрып тұрған илгертен бері бүтүндөй ошол кыйналып баягы жоголуп бараткан Памирде жоголуп баратат десек болот да. Жоголуп бараткан кыргыздардын баарын Кыргызстанга көчүрүп келиш менин көкүрөгүмдөгү иш болчу. Мен ушуну мына жакын арада Кудай буйрса аткарам. Өз көзөмөлгө алып, каражатыбыз бар. Баарын источниктерибизди таап койдук, каяктан каражатты алып, кантип көчүрүп келебиз, кантип жайгаштырабыз деген. Бардык жакшынакай шарттарды түзүп беребиз. Чоң Алайда памирлик кыргыздар үчүн 400 үйдүн курулушу башталат. Ош облусунун Чоң Алай районунда памирлик кыргыздар үчүн 400 үйдүн курулушу башталат. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Демилге өлкө башчы Садыр Жапаровго таандык. Курулуш иштери быйыл май айында башталмакчы. Бардык үйлөр жылуулук, электр энергиясы жана ыңгайлуу жашоо үчүн зарыл болгон башка нерселер менен камсыздалары айтылды. Өлкө жетекчилиги кичи жана улуу Памирдин бардык этникалык кыргыздарды толугу менен көчүрүү үчүн бардык зарыл чараларды көрүп жатат. Бул максаттар үчүн күч жана каражат да жетиштүү деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, 2017 жылдын октябрь айында Афганистандан этникалык 33 кыргыз нарын жергесине балдарына билим берүү максатында келишкен. 2020 жылга чейин келип кошулгандардын жана кеткендердин эсептегенде алардын жалпы саны 50гө жеткен. Ошол эле жылдын август айында Алай районунун Талды суу айылына салынган үйлөргө 10 үй бүлө көчүрүлгөн. Президент Садыр Жапаровдун 2021 жылдын 16 апрелиндеги жарлыгына ылайык Кытай менен Афганистандан келген 111 этникалык кыргызга жарандык берилген. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7925 103 2277. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук.